Саламатсыздар, Москва районы дыйкандары, бабгандары. Бизде бир жакшы жөрөлгө болуп атат. Мына биздин ажы акебиз ушул элибизге ушул бак өстүрүү жагынан бул талаачылык менен мал чарбасына караганда жеңилирээк, оңоюраак, ошондой эле түшүмү жагынан, акча каражат табуу жагынан дагы жеңилирээк болгондугу үчүн бул ажы акебиз Кыргызстанды бүт жети дубанын кыдырып ушундай жөрөлгө жасап бак даабат насааттарын айтып колунан келишинче жардамдарын берип жүрөт. Биз да абдан кубанычтабыз, ушу биздин Москва районуна куш келиптирсиздер. Жалпы акимдин атынан, өзүнүн атынан сиздерге ыраазычылык билдиребиз, элдердин атынан. Ошол анан биздин дыйкандар ушул башталышында кызыгып, ушу бияк менен кеңешип, бияк деген дүйнөлүк опыты бар, тажрыйбасы бар. Бая бак тиккенден кийин аны баягы кыргызбыз да, бакты тийип коюп анан алма качан берет деп күтүп отурбай, аны караса, баланы да караса, балага билим берсе ошончолук бала да кийин кайра акыбетти кайтат да. Ошон үчүн ажы аке сизге сөз берели, өзүңүз каалаган улантып. Ассалому алейкум, Москва районунун багбандары, саламатсыздарбы? Силер менен бак даабат семинарында жолугушканыбызга аябай кубанычтабыз. Бул семинар экинчи жыл буланып келеатат. Баштаганыбыз 2020-2021 дагы бир ирет жолугушуп атабыз. Эми бул семинардын негизги максаты силерди ушул жасайм деп аткан ишиңерди баягындай катачылыктар болбосун. Мисалы үчүн бак отургузганда биз катачылыктарды өтө көп кетиребиз. Бул биринчи катачылык эмне? Жер даярдоо да. Жер арык. Жерде бизге керектүү ошол биздин бакты өстүрө турган минералдар, анан ошонун суу жетишпейт, аба жетишпейт, көп эме жетишпейт. Анан азот жетишпейт, калий, кальций, фтор, магний, темир. Анан биздин бактарыбыз жакшы өспөй калат. Жерди даярдоодо биринчи адашабыз. Анан экинчи адашканыбыз, эң крупный адашы бул көчөт тандоодо келет. Көчөттү барабыз дагы, портерге бир азамат жөлөп туруп сатып аткан болот. Сурайбыз ошол жерден. Мага кызыл алма керек десе, кызыл алманын эң жакшысы мына деп бирдемени берет. Барып отургузабыз. Анан убакыт деген бул учкан куш, кете берет убакыт. Бир жыл күтөбүз. 2 жыл күтөбүз, 3 жыл күтөбүз, 4, 5, 6, 7-нчи жыл анан алмабыздан 2 алма келет. Көрөбүз. Анан алманы карасак эле баягы алма кандай алма? Базарга такыр жарабаган бирдеме чыгат да. Себеби дегенде ал көчөт саткан киши такыр жоопкерчиликтен мындай алыс киши да. Ал өзү да билбейт эмне, ал бутакты бутакка улады. Бирок баягы результат бербеди, анын результатты өзү да билбейт. Сиз сатып алдыңыз адан, акырына келгенде экономикалык жактан сиз жабыркайсыз да. Убакыт кетти, 7 жыл. И алма начар чыгып калды. Бул мына дагы бир ошибка. Анан ошол эле кезде ошол алма мейли болуптур. Сорту бөлөк чыгып калды. Эми сокко жараса болот. Дагы мисалы үчүн кургатса болот. Как кылып дагы мына дагы ошодон дагы түшүм алабыз дейбиз, анан бутоодо адашабыз. Бутаганда. Бутаганда биринчи эмене штампты туура эмес берип алабыз, бийик берип алабыз. Анан кийин скелет койгондо дагы адашабыз дагы. Анан уже 4 бутак чыккандан кийин ошонун уч учунан алабыз. 4 бутагыбыз 12 болот, 12 бутакты кыркабыз 24 болот, 30, 72. Анан кийин эле шыпырыгы болуп эле жатып калат да. Анан дагы жестко кыркабыз. Жестко дагы өсө берет. Кыркабыз, биз отунга кылып алабыз. Бир боо отун алабыз да. Ошо 6-нчы, 7-нчи жылы мөмө алыштын ордуна отун алабыз да. Анан аны жей беребиз, кырка беребиз, жей беребиз. Же ал бир стройматериал болбосо. Же бир только ошо баягы очок мочок эле жакканды жарабаса, ал дээрлик бизге пайдасы жок. Мына ошон үчүн туугандарым, эң биринчи агроном тандаш керек. Агроном. Бул агроном деген бул 5 жыл окуп ошол бардык ошол алманын эмесин болгондо да плодовошник агроном тандап туруп ошонун услугасынан пайдаланышыбыз керек.
An çakırıp gelip yerdi görsünüz gerek. Ol aytat, analiz yap gelin. Analizin, yerdin analizini çakırıp görsünüz gerek. Ondan gelin ol aytat. Yerinizin analizin, anayın o şerdeki nemenin oruların. Tekşerttiniz. Kanday tamır orular var. O sonu tekşertet. Yetişmeyen elementlerin biriyiz. Tamırlı, tamır orularının bardığın darlayız. Yerde ayar oldu. Anan ol aytat. Jaksı köçöt alınız deyin. Han kanday köçöt alışım gerek dep siz odan suraysız. Anan mına jerde suuk bolup atsa, mo jerde kıyınçılık bolup atsa, mına suuk bolup temperaturny bayağınday tömön tüşüp baraytsa anan keyin al agronom sizge aytpayt da bul jerge davay banan östürebiz dep aytpayt da. Je anjir östürebiz dep aytpayt. Al aytat alma bolup yerge, sliva bolup bul jerge. Anda dep anan serge bir mömönü tandap beret da. Anan serge obязательно апылитер коюп берет. Мисал үчүн 100 таракка 10 апылитер. 1000 таракка 100 апылитер. Мисал үчүн 900 1000 көчөт бата турган болсо бир гектарга, эмне? Анын 900 основной сорт 100 апылитер болуш керек. Апылитер болбосо чаңдашуу болбойт. Аталык болбогондон кийин ал жерде алма түйүшү же гилес түйүшү, бул чоң бир күмөн жаратат да. Анын агроном аны бар жоон коюп бергенден кийин анан силерде эмне агроном ошол бутоо биринчи эле ошол бутоону силерге жакшына кылып үйрөтүп берет. Балаңызга өзүңүзгө үйрөтүп берин, сиз анан жылдыга ошондой кылып бутап же болсо бир бутоочу алып билчү. Азыр бутага деле көп. Өтө көп бутоочу. Бирок келет дагы бага классический ошибканы повторять этет. Эмне кылат? Учтарын алып кетет. Анан кийин ичине өсүп аткан демелерде шамал кирбейт деп, күн кирбейт деп аларды алып берет сизге. Анан учтарын кыркып берет, анан кетти шыпыргы болот дагы. Ошон үчүн бутаганды дагы билген өтө кыйын бутоочу алыш керек. Агроном өзү карап туруш керек. Бутоочу туура эмес бутап аткан болсо ошону токтотуш керек. Кой. Рахмат. Кереги жок деп. Башынан көчөттү дагы башынан баланын башынан дегенде көчөттү дагы эң башынан туура бутап барсаңыздар, ал көчөт ушу төшүмгө настрой болот да. Мына ошол үчүн туугандар, бардыңыздарды билим алууга чакырабыз. Билим алып, анан кийин багбанчылыкка өтүңүздөр. Эми жөнүндө баягы алып барып отургузуп койсо эле түшүм бере бере турган окат эмес бул. Багбанчылык бул чоң илим. Муну илимди өтө терең алып, анан багбанчылык кылыш керек. Жерди даярдаш керек. Бир күн деле бар жок ишти бүтүрүп алам деген бул туура эмес. Ошон үчүн этапына барышыбыз керек. Мына азыр биз силерге 106-чы тамырдагы көчөттөрдү сунуштап жатабыз. 106-чы тамырда бул средний рослый. Биз силерге эгерде каражатыңар болгондо биз силерге М9-ду сунуштайт элек. М9 карликти. Низкорослыйды. Себеп дегенде низкорослый бак эң жакшы бак. Анын кыркыш оңой. Аны обслуживание кылыш оңой, аны сугарыш оңой, аны деген баардыгы дарылаш оңой. Эң жакшысы бул карлик бак болуп эсептелет. А бизде каражат жок. $35,000 бизде жок. Мына шопокуттун үстүндө көрдүңөрбү? Кандай сонун бак бар. Карабалтада көрдүңөрбү? Итальянский клибаум көчөт менен келип, сразу ошол жылы түшүм бере турган көчөт менен багбанчылык кылып жатышат да. Аларда каражат бар. $35,000 кетет. Ага деген көчөтү кымбат болот. Алардын деген шпалери бар, зымы бар, стойкасы бар, үстүндө антиградный сеткасы бар. Мына ушулар эң туура багбанчылык кылып жатышат да. Эртеге мисалы үчүн кечине каражат болгондон кийин силер дагы ошол карликке өтөсүздөр. Кудай кааласа мына поликарликти $10,000 кетет. $10,000 кетет. Эң биринчи бул эмне тоскону $2,000. Бышыктап жакшы тосуш керек, эптеме эмес. Току мал деген мындай сүрүп эле кирип келет малчы. Ал силер күйүп каласыңар да. $2,000 акча кетет тоскону. Жакшы тосуш керек. $3,000 капилкага кетет. Капильныйга. Полностью капильный кылган үчүн $3,000 кетет. Бир гектарга. Анан кийин көчөтүнө калган акча кетет $5,000. Ошондо 800 көчөттөн баштап 1700 көчөткө чейин отургуса болот. Азыр ошондо сиз 1 гектарды айтып атасыз. Ооба, 1 гектарга $10,000 каражат кетет. 1 гектарга. $10,000 каражат кетет, бирок бул эмне? Уже 3-жылдан баштап
sizlerge tüşün berip baştaydı da. Tüşün berip baştaydı. Ya azar biz sizlerge sunuştağın sorttordun bardığı dünya üçüsünde en aktualini en sonun sorttordu sunuştayız da biz sizlerge. Azar bul cöndü sort cöndü sülöş berelim. Buna misalığa Bekbolat sapatsız köçötmenin bağbançılık başladı deyli. Ha bulacak sapatlı köçötmenin başladı. Buna eko çoğu degendele bulacak köçöttü 300 somdan aldı, bulacak 150 somdan aldı. Eko otur kızgandan başta bile baştalat. Bu şitofka çöt, parçatız çöt, başkası çöt. Bu darlay başlayın. Uşu 160 som, 170 som, 180 som, 200 som, 250 som. Uşu 4-5 yılı barganda bunun köçöttü 400 somu düşüp olat. Ha bu olsa tikuçka, tikuçka. Anca mınca darlaydı, anca mınca karaydı demek olat. Aa, bununku üçüncü yıldan uşu tüşümge girdi bunun alması. Girdi dağı bu, oşol cerden ağır bir almanın tüyünün bu, nu dapustim, alaylı, 2 kilogramdan alma aldı. Bir hektardan bu ne, 2 tonla alma aldı, 2 tonla almanı bu sattı. Bunun alması cakşı, sartavoy, bu 50 somdan getirdi, Red Chief, Golden Delicious, ili giren ismi. Getti, sattı, cakşı sattı. A bu olsa dağılı 4. yılı bu oturat. Sibistoyumuz ket otat. Köç öttükü. Ös otat. E 7. yılı bu tüşüm aldı. 7. yılı tüşüm aldı. E bu tüşümün bazarga al çıktı. Bazarda al çıktı bunun tüşümü 30 somdan hiç kim sura vaytat. Seve degen de bunun reistri yok. Bu degen reistirdegi mes almanı oturguzdu. Bunun sertifikatı yok. Başka memleketke çıkaramsa hiç kanday tapustimi emneler yok. Hep de alparsa dağı bunun almasını sura vayt. A bunun almasında sertifikat var. Bu degen köçöttün sertifikatı, sol köçöttün sertifikatı menen bir yerge alma predlagat etip varsa emne sortese, rechif dese sertifikatını alat dağı probivat etip durup anan ha bu Türkiye'de alma terim degen firmanın emesi turbayı. Ha bularda Fransızca var, bular ruhsat algan rechif jasaganı. Bu degen legalni köçöt eken deyt. Значит, бул легальный алма, буну любой шаарга, любой мамлекетке сатса болот. Европага да алып барса боло турган, уже бунун документи болот уже. Уже документ соответствия. А буда эч нерсе жок. Бунун алмасын эч ким таанбайт. Мына забордон өткөндөн кийин эч ким тааныбаган алманы отургузуп алды. Акырына келгенде бул эмне? Аны деген переработкага берет. Сокко только жарайт. А сокко жараган алма бул деген уже болду уже. Perspektivası çok alma. Yani bu tolluk düşünge giriş için bu 10 yıl gütüş gerek. Ağaçayın bu 7 yolu düşüm alıp koyat bu. 7 yolu düşüm alıp geklerinden uca bir 8. 7. yılları bunu 40 tonnadan uca ösü başlayıp 40 tonna 50 tonna. Sevdiğin de bir polikardik alma 120 kilogram kaçayın götürüp özünü. 120 çayın çıkart. Oşonda 1000 köçöt batkan bolsa bu da 100 tonna alma bolot. 100 tonna almanı 50 somdan satkanda 5 milyon som akça bolot. A bu uzup bolni getti. A bu da köçötünde immunitet var. İmmunitet şitofkaga, parşaga, kara kuyuka bunun immuniteti var. Orvayt bunun köçötü. Buna oşon üçün tuğanlar sapattı köçöt menen sapatsız köçötün ayırması oşo da. Birinciden sertifikatı yok. Yanan kiyin bazarga getişi yok. Emesi yok. Oşon üçün tuğanlar azır biz Borborazya bağbandar bilimdigi, azır biz sorttordu tandaganbız, azır ruçka barak alınızlar. Golden Delicious sar alması, Amerikanski alma, ötü sakırını yolat gel, bir anan buday satılısı cakşı olat. Ekinci alma, bu Red Chief alması, bayağı Star Crimson'dun prişestüvenigi, kiyinki pakaliniyası, kara koçkul, kıp kızıl bolon, bazar bap, ötü cakşı satılat. Анан Granny Smith деген алма көк мөк болот, өздөр жап жашыл Сибирде өтө эң сатылган эки алманын бири ушул араб мамлекеттери сүйүп жеген Pink Lady, булар зимний алма, кирисмел. Жайык алма кышка да сакталат, Early Geneva, Gala Must. Бул Кыргызстан боюнча чечилген сорттор, туугандар. Эртеге көчөтканага барганда ушуну сурайсыңар, ушундай алма барбы? Almurut'tan Williams, Conferencia, Forer, 3, Almurut, Silivan, Angelino, Stanley, Wengerga, Gilastin, öte sonu sorduğu Cordia, Regina, Summit, Lapens, Sifhart. Şu 5 sor, Big Bang degen, Cengalar Şabdalı yazdı. Şabdalı'nın nektarinde. Orion,
Venus Extreme Candy деген сорту. Түктү. Трансфалия Extreme July Sweet Dream базарына долларды таныгандай таныйт. Жашылча сатуучу магазиндердеги, оптовиктердеги долларды таныгандай таныйт. Сенин шапталууна тим десе трансфалия десе канча тонна бар деп сурап. Ошондой сорттор бул. Малина болсо Polka, Polana, Maravella 3 sortu yazıla. Anan Karagat oturguzgula. Oğandarım Karagat. Karagat'ın kilesi 5 kile almağa barar. 1 kile Karagat. 1 hektardan 20 tonla verir. 5 milyon son Karagat'ın yedirde. Tizsköl'de 700'de kişiler. 1 hektar Karagat. Tisel, Tiben, Çorni Kapitan, Ahmadi degen sortu. Anan Sirit. 2 sort. Ahmadi, Sirit, Mendal. Prezidentski, Ferragnes Verduel, kolu menen çabıla turgan, kılıçtay bolgon, uzun uzun bolot, bazarda 500 som, 400 som bası. Болсо нормасын караңыздар 70 кг 90 кг а биз не 1 тонна салып атабыз. Бул деген дарбызга кирип атат. Дарбызды балдарыбыз жеп атат. Анан ооруп атат. Иммунитет жок болуп атат. Кичинекейли корь менен канча жаш балдарыбыз өлүп кетти. Мына пандемия бизди эмне кылды? Көрдүңөрбү? Бардыгыбыз иммунитет жок экенин биз билдик. Мына ошон үчүн мына дыйкандар айрыкча мына ушул жашылча жемиш өстүргөн na biz öte day sabattuu bolşuuz gerek de bul turalı. Kolumuzga bergende alıp barıp çaçıp salıp atabız. Хорошо, biz жашап кеттик. Мейли biz балдарыбыз эме болду? А, неврелерибиз эмне болот? Бизден кийинки поколение эмне болот? Кыргыз эмне болот? Ошол жөнүндө бир кичине ой жүгүртүү болуш керек да. А биз болсо добровольно өзүбүздү уулап атабыз. А, ошол эле карате, скор, тайфун буларга запрет коюлган дүйнө жүзү боюнча эмне үчүн бул жерде сатылып атат? Мына бул дагы коррупциянын бир эмеси. Болуп аткандын эмеси. Ооруп атат, эл ооруп атат. Мына Индияда айтып атат экен. Кыргыздарга бир нерсе болду, силерге бирдеме чыкты, бир кандайдыр бир оору чыкты силерге. Бир өзүңөрдүн причинаңарды издегиле деп атат. Эмнеге силер мындай ооруп атасыңар? Башка мамлекеттерден бизге мынтип боорун алмаштырып, бөйрөгүн алмаштырганы киши аз келет. Силер эмнеге мынча кыргыз ооруп атасыңар? Карагыла деп атат. Бирок өзүң ооруп калмайынча сен аны билбейсиң да. Баягы жаны ооруган адамды только жаны ооруган ошол адам эле билбесе, калгандары сезбейт. Бизде баягы өзүбүзгө теңейбиз дагы ден соолугуң чын жүрө бересиң мына. Когда өзүңүн башыңа келгенде анан кийин билесиң да ошону. Мына ошол онкологияда ооругандарга азыр мен ушул сөздү айтсам элдин баары ийиле бермек да. Айтмак, куттум сиз айткандай бир болуп биз орудук дейт да. Ошон үчүн туугандар бардыңыздардан суранамын ушул энтомофаг деген чыккан. Билесиздер да, энтомология илиминен бизге жардам берүүчү чымындар бар. Ошонун 5 түрү бизде өсүрүлөт. Ошолордун бирөөсү Aphelinus, бирөөсү Amblyseus, бирөөсү Gabbro Brachan, бирөөсү Trichoderma, бирөөсү болсо Златоглазка. Мына ушул 5 энтомофаг бизге билинген жана билинбеген 800'дон ашык зыянкечтер менен күрөш алат да. Одан кийин булар не департамент органического хозяйства дагы 2 препарат чыгарган. Бирөөсү болсо трихограмма, то есть баягы энтомофагы трихограмма экен. Бирөөсү болсо биолигнин, триходермин и биолигнин. 2 препарат чыгарган. Бул препарат эмнеге жардам берет? Бул препарат бизди грипповый оорулардан сактайт, аллергиядан сактайт. Бул препарат биздин не ошол отургузган багыбыз болобу же дан өсүмдүктөрү болобу, ошолордун түшүмдүүлүгүн арттырат. Мисалыга, эгерде силер арпа сепчи болсоңуздар же буудай, силерде гликовина 0. Силерге 7-8 а положено бул деген не 30'ga жакын болуш керек да. Ошон үчүн биз дедиги Казакстандын унун алып жеп жатабыз.
Eğer de sizler biyalegin men, trikadir men, oşonu men, abrabotka kılganlardan sizlerden klikavinin 30'dan joğur bolmak, 60'a çeyin çıkarıp eretken de bu. Klikavinin. Bu degen, oşol nemeni navay, nan, java turgan kılıp tur, oşonu klikavinasın kılıp vermek. Evet, degen, hadavoy bolup kalmakta. Bunu degen, Elnur da ala örmek, Ahun da ala örmek kabinatlar. Biz sizler svobodno tapşırıp oşol Kazakstan'ın budayın da kımbat almakta. А билбеген себепте биз мен өзүбүздүн булайды только малга жем кылып атабыз. Туура? Туура. Анан кийин биздин дагы бир ушул биздин агрономияны ушундай сыйлап агандыгыбыздан, агрономдорго бир көңүл бөлбөгөнүбүздөн агрономияга балдар окубай койду. Бизде эң сыйлуу эмне? Таможник, прокурор, ушундай жалаң баягындай ушундай ишканалардын Ошолорго балдар окуусу келет, а агрономияга окуусу келбейт. А бир окшул эле кезде эмне? Менин бир эле жолу бакты барып, жөн эле көрүп, бир аз эле жанында туруп, бир эки жолу консультация кылып койгондо мага 100 доллар төлөйт. Бир айда мисалы үчүн эң эле аз көргөндө мен 4-5 бак көрөм. 4-5 бак көрөм, барам 100 доллардан акча төлөп берет. 100 долларды баганда пакурсуз сом да албайм. Мен доллар аламын. Доллар алып чөнтөккө салып койом. Мына. Бул деген агрономияны Сыйлоону үйрөтү. Агроном болбосо бизди курт жеп коёт. Агроном болбосо бизди илдет деген чирит берет. Агроном болбосо биз грипковый эле баягы кеселдиктер менен эле эч нерсе жасай албай калабыз да. Мына ошон үчүн туугандарым, агрономияга балдарды окутуңуздар. Азыр бизде өтө сонун мүмкүнчүлүк бар. Ошол Турциянын Измир деген шаарында Эгейский университет бар. Эгейский морянын немесинде боюнда жайлашкан Измир деген шаарда ошол жерде 125 000 бала окуй турган университет бар. Ошол жерде 75 000 эле бала окуп аттыр. Ошолор айтты да, эгерде студент болсо канча болсо, хоть 100 000 болсо да жөнөткүлө биз башка университетке, Конияга, Баадырга бөлүп болсо да окутуп беребиз силерге деп атат да. Bir bala okup geliş için 5000 dolar karajat getir. 5 yılda. 5000 dolar karajat getir. Ha bala o şöyle uçurda cumuştan giyin barıp 3 saat 4 saatlik cumuşlar var 5 saatlik sonra işte özün o şöyle yerde ne? Bağlat, özün kontrakını özü töle alat. Birinci ile o şöyle yılı en kıyını o şöyle iken birinci yılı 3000 dolar veriş gereken patkurska. Kalganları 500 dolardan emesi. Контракттары. Ит жумуш бар. Ал жерде жумуш шунчалык көп экен Турцияда. Кичине эле бош боло турган болсоң, 2 сааттык, 3 сааттык, 1 сааттык жумуштар жаман көп экен да. Ошол жерде кыргыз балдар иштеп жүрүшөт экен, айтат да. Жумуш проблема жок дейт, жумуш дейт. И айлык да жакшы экен да. Анан ошол бала барып ал жактан окуп келсе биоинженер болот да, мына жактагы Московский райондогу бардык проблемаларыңарды чечет. Пладожорканы чечет, щитовканы, паршаны чечет, баягы Аленка Махнатаяны чечет, бардыгын чече турган ушундай сонун бир адис келет да мына Московский районго жок эле дегенде бир 10 баланы окутушуңар керек силер. 10 баланы. Керек болсо жамаат акча топтоп берип туруп, ошол баланы ошол жакка окутуп келиш керек. Ал келе турган болсо эмнени үйрөнүп келет? Ал көчөт жасаганды үйрөнүп келет. Көчөт жасайт го, поликарлик, карлик көчөттү жасашты үйрөтү. Ал деген 10 гектар жерге 1,5 миллион көчөт жасап бере турган болсо, ошол жака барып окуп келгенден ал эселеп актап берет да. Бир эле мына жер 10 гектар керек. Анан маточник материал алып келип бересиздер, ошону менен көбөйтүп-көбөйтүп, ошол жер чоң питомник кылат дагы. Силерге эң дүйнөдөгү сапаттуу семечковый көчөттөрдү чыгарып берет. Буга эмне алма кирет, алмурут кирет, айва. Мына ушуну чыгарып бере алат силерге. Толтура көчөт чыгарып берет. Эгер де дагы финансировать эте турган болсоңуздар, ал Голландиядан сонун подвойлорду алып келет. Подвойлорду алып келип, силер сүйгөн алмаларды, силер сүйгөн сливаны, силер сүйгөн анарды бар жокто ошонун үстүнө улап берип туруп, поликарлик, карлик көчөт жасап берип тура алат. Ал деген даже 100 сомго жетпеген акча болот. Азыр болсо эң арзан көчөт 300 сом болуп атат. Эң арзан көчөт Турцияныкы. А Польшанікі болса 520 сом. Мына ушуну бала барып окуп келгенден кийин 5 жылдан кийин ушул вопросту ушул жерде чечип бересиздерге. Москва району көчөт
özünün köçötün gana oturgusup kalat. Reanerivanday başka jaktan kelgen köçöt tüşüsü tüşpösü gümön bolot. A bul jerde özünün jerinde öskön köçöt özünün jerine tamırga tüşüp jaşap кетүү процентиси көп болот. И анан кийин дагы эмне? Бир эле агроном, күчтүү агроном келе турган болсо, миллион, миллион, миллион деген зыян келтирип аткан зыянкеч менен күрөшөт. Мисалыга айтып көрөлү. Бул жерде канча баягы жеке чарбалар бар өзүндө. Мына араванда 9000 жеке чарба бар экен. 9000 жеке чарба 5000 сомдон кетире турган болсо, химикатка 45 миллион сом чыгып кетип атат. 45 миллион сом. А эгерде күчтүү агроном боло турган болсо, ошону био жолу менен даярлай турган болсо, ал деген вообще арзан болмок да. Мына азыр департамент органического хозяйства иштеп жатат мына Новопавловкада. А бирок ан жөнүндө билген адам жок. Алар деген толтура толгон токой проблемалар чечип түшүмдүлүктү көбөйтүп атат. Зыян кеч менен күрөшүп атат, илдетти жок кылышты билип атат, бар жокту билет, а бирок ошону менен колдолгон киши жок. Себеби дегенде мамлекеттин саясаты туура эмес болуп атат. Мамлекеттин өзүнүн саясаты селитра алыш керек, мал келип калды, шорт алып келиш керек селитра деп. Ал деген селитраны жылдан жылга кыскартып туруп, тазалап, биздин жерлерди органикалык аймактарды жасап, дүйнөлүк баягындай органика сертификат бере турган кишилердин бардыгы менен договор кылып, сертификатты жасатып, биздин товарларды не мына таластын фасолун органика кылып жасап, бар жогун турлап, жакшына кылып туруп жолгосо да бир КАМАЗга 18 тонна бата турган болсо 10 евродон өткөндө 180 миң евро болбойбу ошол? Туурабы? Жол киресине 10 миң евро чыгарып салса 170 миң евро биздин мамлекетке келбейби? Туурабы? Мына ошону договор кылган деген министр экономики турат, министр иностранных дел турат, посолдор турат, ушулар иштеш керек да. Бул ушул жөнүндө фикир кылыш керек, ушул жөнүндө ойлонуш керек да. Мына Турцияда Турциянын фирмалары азыр Өзбекстанды басып кеткен. Өзбекстан алар менен иштешип атат. Машты берип атат, лояны берип атат, сояны берип атат, нокотту берип атат, эң кымбат баада берип атат. А биздин болсо толтура жерлерибиз бош жатат, а бир ушуга фикир кылган бир айыл чарбанын министри жок. Ушуга бир фикир кылган министр экономика жок. Ойлонуп сүйлөшүп бир посол жок. Ушуну алардын посолдору кандай иштейт? Эрте менен кечке изилденет. Эгерде результат алып келбеген болсо алмаштырат. Результат алып келе турган переговорду кыйын жасай турган адамга отургузат. Экономиканы да ошондой кылат, айыл чарбаны да ошондой кылат. А бизде болсо бардыгы эле келет. Креслого бекем отуруп алган, эрте менен кечке ойлонгону шайлоо. Шайлоо келе жатат, күздө келе жатат, жазда келе жатат, абетте келе жатат, түштөн кийин шайлоо келе жатат. Только шайлоо жөнүндө ойло. Азыр барсаң токтоп тур, шайлоо бүтсүн. Шайлоо бир эмне? Биз үчүн эң чоң бир ишкана болуп калды. Шайлоо бул эмне? Жер себүүбү? Же бак отургузуубу бул шайлоо деген? Менимче бул шайлоону жөнүндө ким татыктуу болсо бул эмне телефондон эле шайлап коюш керек. Башты ортоп ага эмне кереги бар? Туурабы? Азыр бар жок телефондон канча миллиондогон сомдор ояка бияка болуп аткан кезде турабы? Телефондон эле шайлоо кылып коюш керек. Болду, смс жөнөтүп койдум, мен ушуну шайлайм деп. Болду, шайлоо деген бизди загружать этпеш керек. А көрүп атасыздар, бизде ондой болбой атат. Мына 30 жылдан берки кылынган иштерден бир алдыга бир кадам жок экен. Ушул тушта биз 28 миң чиновникти багып атабыз. А бирок бизге багыт берип ушу бизди туңгуюктан алып чыгам деген бир азамат жок болуп атат да. Бардыгы эле ушу сүйлөйт, красиво сүйлөйт, бар жокту неме кылат, бардыгы иш кылган иши шайлоого чейин эле да. А мындай жок да результат. Кана бир айыл чарба министри алып келдиби бир жакшы инвестор? Кана биз бир жака бирдеме сатып атабыз. Мына жакшы бир түрк келип калган экен ошол жерге, Сыран деген. Сыран деген бир аксакал келип калган экен Таласка. Ошол келиптир дагы өзүнүн уруктары бар экен, алып келип туруп сеп көрүп турду Таласка. Таласкадан кийин фасоль өлө сонун болот экен да. Анан кийин өзү сеп уруктап келип ошентип таластыктарды фасольго үйрөттү, фасоль азыр кетип атат. А мына ошого окшогон азаматтарды алып келиш керек да бизде. Бизде илим тажрыйба болбосо биз кантип кылабыз? Мен азыр айтып атам, мына бизнесмендер бир эмени алып келиш үчүн, бир бизнести алып келиш үчүн бар жоктон
tap geliyor tat. Öz üçün var çok ceza tat. Ama na mamlekettin sorun tabi bizge na altımız okucay varken biz degen 70% hayılda yaşasak. Ay hem ne üçün bizde uşul yekile institut var. Ekole. Buna oştogu teknik teknikumdagı hem institut bolduptur. Ha biyaqtagı skrebinde boldu. A kalgandar bardığı başka kesipke okutat. A bizde 70% el ayılda yaşapatpaydı. Bizge degen agronom gerek, agronom gerek. Biz her bir ayıl hükümette jok ele degende 100'den agronom bolgonda anan önü göz. A barsan ayılda agronom jok. Mugalimdere oturup algan, ayıl başçı olup, daha birisi oturup algan. Deputatlar olsa bardı ulakçılar, kafesi barlar, je zapravkası barlar, şu deputat bolup algan. Ne deputat dağı agronom bolış gerek. Ayıl başçı da agronom bolsa gerek. Bağırdı, hadisler agronom bolsa seve degende al jerde ayılda kıla turgan ne var? Kaysa milyondarda esepteyt tura? Kaysa emene sayasattık İngilizce söyleşi o yerde? Ne gerek var o yerde başta ortu mugalimde tura? Agronom gerek, agronom. Oturdu, boldu. Ertemenden geç geçeyin söyleşi gerek. Buna bu bizde hazır 5 sotik, 10 sotik degen programa vardı. O şoka tegile yeldi. Kırgız albay koydular. Sevdiğinde ayıl başçılar bizge jardan berbeyt etti. Biz onlara kayıt otavuz. Buna 5 sotik, 10 sotik degen programa var. Buna ayılda 400 üylü bolsa bardığına gireviz dağı bir dağı darağın koyuyor. Barın cülduru alıp salavuz. Tal terek, mecrim tal, baka terek. İş nerse kalbayt. Tap taza ket et. Anan oşol cedilerde planerovka kılavuz dağı. Oşol cedde tosup durup 5 sotikine bayağı 5 sotike yengele ağız degende 100 alma oturgızıp veriyoruz. Bir de alma. 400 üyde 500 sotikten bolsam ne olat? 20 gektir cerde alma olat. 20 gektir cerden alması yengele ağız degende her bir gektiri 50 tonadan bergende 100. Kanca alma bol otat. Buna iyi mi ne uşunda yol menen biz ekonomik ağızda cönle damıltıp getirir sanan ol cerde biz gem ne olat bu sort ispitatilini uçastık bulat. Karlıkta, polu karlıkta oturguz oldur, o şerde butaşta yürünöz, darlaşta yürünöz, illetmenin, ziyan geçmenin güreşi olup, oput alavuz dağı, ucu anın tüşümünü alıp satkandan giyin, ucu bizge prazreyne gelin. Kırgız'dan akıllı gözünde, biz tolka gözümünün görmeyen casavayız. Uşunu casakandan giyin, 5 sotikte uşunu casakandan giyin, ucu biz 1 gektarga, 550 sotike, cevap olsam 3 gektarga çıkıp et alavuz da. Buna. Uşul yönünde oylanışımız gerek bol odatta. Hem tuğandar hazır sözlü mına Bekbolat Gılamovka bereyin Bekbolat özü hazır bir 200 hektardan aşık bağ var bul jigittin. Bul jigitti men atayın ertistip jüremin. Şobu bayağı çereşne jönünde aytat. Bul çereşnenin masteri tüşün berbey atkan, je bolsomda kıynalıp atkan bağtardı oŋdoyt. Anan keyin oşol silerdin klassikalık bayağı aşıpkanlar bar da bağ butoğdu. Klasikski çoğun baktarda sizler adaşkansınlar. Ne o şu adaşını oğundu, yoldorun bilgen cigit. Ne o şu Bekbolat Gılamov sizge söz. Assalamu alaikum, hurmattuu tuğandar. Sizler men cazaldı körüşüp durganımızga kuanıştağız. Bir ay boyu Baktavat kampanyası men aksiyada jürüyoruz. Te leylekten baştap, bulcağı alay, çoğalaydan baştap, çapkal alabukadan beri, talastan beri bir katar körkületağız. Bir katar dıykançılık menen, bağbançılık menen, bir katar özüzdün geografiyalık ağılığınızda jaraşa kılıp atkan bağbançılıklar menen tanışıp kele tağız. Men atım Bekbolat Gılamov, Kayrat degen dıykançarbanı jetektem, oşondoy ele Gilas boyunca azır agroservis menen kızmat kılabız. Azır Çüydö, Talasta, jok Talasta berdim, Jallabatta, Ошто, Баткенде ушундай бактарды жаратып атабыз. Ал боюнча кеңири айтып кетемин. Туугандар, биз ушундай өткөн заманда жашап атабыз. Биз ушуга чейин көп нерсени мамлекетке жүктөп келдик. Мамлекет ушундай кылып бериш керек, сатып бериш керек, мындай кылыш керек, сатып алыш керек, бизге мындай шарт түзүп бериш керек деп. Көрсө мамлекет бизди 30 жыл бою эркиндикке чыгарып койгон, эркиндикти дагы эле биз кадырына жетпей атабыз. Бөлүп берген жерди иштетпей атабыз. Кайрак жерге бара элегибизге 30 жыл болду. Суулуу жерден ошол арпа сеп коебуз, жел болсо жүгөр сеп коебуз, болду. Же бидай да койгонбуз, же арендага берип салганбыз. Көпчүлүк аймакта ушундай. А кээ бир дыйкандардын багын көрүп, ушунчалык баягы кутун сүйүнөт көрүп туруп, ушунчалык жакшы бактар бар экен, андан биз сабак алдык. Кээ бир жерге барсаң ушундай гана бакты кылган, расходту кылган ал жерде түшүм жок. Шыпыргыны өстүрүп койгондой эле бакты өстүрүп койгон, ал жерде түшүм жок. Барсаң зээнин кейт айердечи.
Бардыгыбыздын айылда жашаганыбыздын үйүбүздүн алдында участокторубуз бар. Ал жерде бир өрүктү тигип койдук, жел болсо майландырып, бака терек, кара тал, жел болсо ошол жерге бир тал теректин мөмө бербеген нерсени тигип койдук. Ушундай багбанчылык кылып атабыз көп жерибизде. Кээ бир жерде айткандай ушунчалык сонун интенсив бак жараткан жерлер бар. Түшүмүн алып атат, пайдасын көрүп атат, рентабилдүү. Азыр эми бизге жаңы интенсив дегенден кийин бизге жаңы бир түшүнүктөр кире баштады. Ушу интенсив дегенден кийин уже бизде тамчылатуу деген система болуп атат. Фреза деген нерсе келди астын. Азыр бизде жаштар, сиздер дагы жаңыча көз карашта эми гана өтө баштадык да. Буга чейин биз СССРдин немесинен таасиринен чыга албадык. Агрономдорубуз азыр жашы эң жашы 50 жашта. Алардан сурасаң, алар интенсив бакты түшүндүрө албайт. Сурай турган болсоң, биоорганика эмес, алар бизге химияны гана сунуштап келди. Биз дагы эле ушул нерседен чыга элекпиз. Келиңиздер, ал таасирден чыгалы, интенсив бактарды куралы, жаңы технологияны колдонойлу, спец өтөлү. Барын спец жасасын. Мына ушундай жамааташып иштей турган убакыт келди. Өзгөрө турган убактыбыз келди. Биз буга чейин мынакей жашылча, помидор, бадырыңдан баштап коңуш өлкөлөрдүн жеп келатабыз. Кандай өстүрүп баратат, аны биз билбейбиз. Үйүбүздүн алдыбызда жер бар, биз ошол жерге тигип албай, биз базардан алып балдарды уулап атабыз. Бул келечекти талкалоо, бул кылмышкерлик болуп эсептелет. Келиңиздер, айылда жашап, базардан сатып алган уят. Биз ошол нерсени жедиргенибиз уят. Келиңиздер, жерди иштетели. Болгондо дагы органика менен өстүрөлү дагы ошол нерсе менен балдарды азыктандырайлы. Биздин ден соолугубуз, биздин генофондубуз таза болуш керек, чың болушубуз керек. Биз ушул жол менен кетпешибиз керек. Мен дыйкан чарбам, Кадамжа районунда жайгашкан. Бул жерди биз үлүш жерге алгандан кийин 20 жыл мурда 2-3 жыл жүгөрү тиктик. Арпа септик, буудай сеп көрдүк. Анан түшүбүн алгандан кийин анан рентабельность жок. Анан бак тиктик аны. Алма тиктик, гилас тиктик, арасына шабдалы тиктик, астына малина айдадык. Ылдыйкы зонага жери көп тийип калган туугандарга жерлер бар. Ошол жерде 1 гектардан үлүш, 2 гектардан, 3 гектардан үлүш тийген аларга. Жакшы жер тийген. Азыр алар Россияга кетпейт жер жумуш издеп. Алардын 1 гектар жерине жакшы түшүм алат. Эгерде 1 гектар гиласы болсо 5 тонна, 6 тонна эле минималь сатса ошол жетет. 100 сомдон жогору сатат ошону. 200 сомго чейин сатат. Бул жакшы. Бул мамлекеттик бюджетке караганда менин билишимче бир 10 эсе жогору болот да. Мына ушундай нерсеге биз дагы өтүшүбүз керек. Биздин жаштар тынбай күч миграцияга кетпеш керек. Айыл чарбада иштеш керек. Агрономдор көбөйүш керек. Бизге азыр акча эмес. Бизге азыр билим жетишпейт. Бизге азыр туугандар сыртта жасаган 5 сомдук ишке караганда азыр мына ушул жерде жасаган 1 сомдук ишибиз артыгыраак келечек үчүн. Эгер биз дагы ушул жол менен кете берсек көп жылдарды уурдатабыз. Биз рынокто өзүбүздүн брендди жоготуп алдык. Кыргыз бренд деген нерсени жоготуп алдык. Алыска барбай эле жакынкы эле биз менен бирдей эгемендүүлүктү алган Өзбекстан менен Тажикстанды алып көрөлү. Россияда жүргөндөр билесиздер. Көп нерсе бизден барган, биздин өндүрүш аяка барганда аты өзгөрүп кетет. УСБ деп жазылып калат. Өзбекстан же Тажикстан деп жазылып калып атат. Эмне себептен? Себеби биз кыргыз бренди деген нерсени сактай албай атабыз. Ошол себептен. Эгер УСБ деген сөз үчүн эле ал жерде 1 килограммга 100 же 50 рубль кошулуп атат ошол товарга. Эгер ошону Мадайын Кыргызстан деп жазып кое турган болсок, ошону орустар албай атат. Булардын сертификаты жок, же болсо булардын сорту жок, же болсо булардын мындай чыкканда жөн эле Кыргызстанды тааныбайт. Ошол себептен албайт. Биз ошол брендди көтөрүшүбүз керек. Аны көтөрүш үчүн биз жамааташыбыз керек. Бир аймак, бир мөмө жемишти өстүрсөк, ошондо биздин бренд деген болот. Бизде
жашыл экономикалык бизнес түзүлөт, ошол жерге фабрика түзүлөт. Азыр баткен дегенде көпчүлүгүңүздөр өрүктү түшүнөсүздөр, гиласты түшүнөсүздөр, малинаны түшүнөсүздөр. Талас дегенде биз фасольду түшүнүп калдык. Азыр ар бир аймактын өзүнө тиешелүү багыты бар. Ошол багытты жакшылап так аныктап алышыбыз керек. 10 жылдан кийин биздин агро тармак кайсыла болот? 20 жылдан кийин биздин тармак кандай өнүгөт? Азыртан биз ошону чечип алышыбыз керек. Айыл чарба чындыгында талкаланып калган. Эми гана үйдөлөнүп, бутуна тура албай атат. Бул тармакка буга чейин эч бир жол көрсөткөн, багыт көрсөткөн жол болгон жок. Мен өзүм практикамда айтайын. Мен ошол дыйкан чарбанын жетекчиси катары налог төлөдүңбү? Болду. Бир жылда бир гана неме чалат. Эй, налогду төлөп кой. Болду. Сууңду өзүң чечесиң, каналыңды өзүң казасың, дар-дармегиң өзүң каалаганыңды эсеп, каласаң уу эсеп, каласаң башканы эсеп. Жол көрсөткөн нерсе жок. Андай бир неме жок. Азыр биз түйшөлүп отуруп жолду таптык, акырындап кайсыны кылсак болот экен? Кайсыл географиялык шартты туура пайдалана алабыз? Биздин келечек каякта? Бизге азыр чындыгында эл менен бийликтин экөө эки бөлөк ажырым болуп калган да. Руарлар келген жерибизди айтып атат. Кытай бизден коон сурап атат, Кытай бизден калемпир сурап атат, гила сурап атат, пияз сурап атат, органика сурап атат. Ушуну өстүргүлө десек эч ким бизди укпайт. Кантип угат? Мамлекет саясатты жүргүзбөсө, эл ишенбесе, ошол өстүргөн нерсенин сатып аларына ишенсе, пайда көрөнүнө ишенсе тигип берет эле да. Андай уюшулган неме жок. Уюша албай атабыз азыр. Уюшсак бир багытка бир жамаат менен барсак анда бизде жакшы келечек болмок. Мен сөзүмдү көп узартпайм. Кечкече сүйлөй берсек сөз көп. Азыр мен Кыргызстанга сунуштап аткан методумду сунуштайын. Азыр мен акцентим Кыргызстан боюнча гилас болуп атат. Чүйгө дагы жараттык. Азыр дагы алдыңыздарда гилас бакка кирип анан келатабыз. Каталары боюнча жана менен айткан методдун артыкчылыктары боюнча айтып кетейин. КЖБ деген методду азыр Кыргызстанга сунуштап атам. КЖБ бул америкалыктардын чыгарган, окумуштуулар чыгарган метод. Ким Грин Буш деп чечилет. Ким деген кишинин жашыл бутоосу деп чечилет. Бул негизинен данектүүлөргө түшөт. Өрүккө түшөт, кара өрүккө түшөт, гиласка түшөт. Мунун артыкчылыгы бул бакта тыгыз жайгашат бул бак. Тыгыз жайгашат. Бир гектар жерге көбүрөөк батат. Дагы бир артыкчылыгы бою жапыз болот. Гилас дегенде биз бийик нерсени түшүнбөйбүз. Гилас дегенде кичинекей эле бадалчаны түшүнөбүз. Ошол бадалчадан терип алуу оңой болот. Классикалык бактарда бир күн кечке чейин асылып атып 30 кг арам зорго тересиң. А бул бакта жарыштырып койсоң болот да, бул линияга бир баланы, бул экинчиге бир баланы коюп туруп. Уактын коюп килограммга ушунча сомдон төлөймүн десең, ал бала килограмм үчүн кызыгат. Кетти. Ийип туруп карбайт, колтугунда кысып туруп эле кармак карып челекке салат, кой берет, турду. Экинчисин алат. Көп камчы бутагы болот. Ошол камчы бутактан, түз бутактан мөмө алабыз. Биз азыр бактардан ийип, жайып, анан кийин ылдый болот, терип алыш оңой деп атабыз го. Жок, андай эмес. Мында жаш бутактардан, камчы бутактардан сапаттуу мөмө алганга ыңгайлуу бакты жаратабыз. Ошол бактан чыккан мөмө өтө сапаттуу болот. Азыр дүйнө бизден эмнени талап кылат? Органика сапаттуу болсун, чоң болсун дейт. Биз ошол Кыргызстандын жери шарты аябай сонун келишет. Кытайда, чыгыш Азияда же түштүк Азияда жаңгыр көп жааган себептүү алардын гиласы ирип кетет. Африкада ысыктык келет. Кыш болбогон үчүн Индияда алардын мөмөсү майда болуп калат. Дем албаган дарак майда тийет. Россия суукту кылат, Казакстан суукту кылат. Эрте жаздагы же кыштагы суук бүчүрдү уруп кетет. Демек бизде Чүйдө жана Фергана өрөөнүндө бул тармак аябай ыңгайлуу. Биз тоолордун арасында жайгашканбыз. Шамалдан тосут. Бизде ошол метод менен жетиштирип бере ала турган болсок,
Ошол сапаттуу мөмөнү Германияга чейин сата алат экенбиз. Биз дүйнөгө кыла алат экенбиз. Дүйнөнү эле алсак болот. Бирок умтулушубуз керек. Былтыр Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзияев указ чыгарып, гилас бактардын аянтын чоңойтуу боюнча буйрук берди. Элге азыр жардам берүүдө такшылай. Биз ошол нерсени брендтерди уттуруп атабыз. Азыр Өзбекстан көп тармак боюнча 4-5 орунда турат. Ал өзүнүн күчү менен турган жок. Тажикстандын, Кыргызстандын, Өзбекстандын. Биздин мөмөлөр да ошол ичине кирип кетет. Эмне үчүн биздин атыбыз чыкпайт? Себеби ошол брендтин астына кирип кеттик. Бренд деген нерсени жоготуп алдык. 32-35 миллиметрге чейин коланын капкагындай болгон чоң-чоң черешня, гиласты өстүрүп ала турган болсок, биз дүйнөгө сата алабыз. Ушул метод менен өстүрүп, ушул технология менен өстүрүп жамаатташсак, ал гиласты кайра мен өзүм алууга куштармын, кызыктармын. Анткени бул чоң акча, кызылдай акча. Азыр бардыгыбыз ошол акча жагын карап калдык да, түшүн берсе деп. Эгер ушул метод менен кыла турган болсоңуздар, мен иштешүүгө сиздер менен даярмын. Азыр сөзүмдү дагы улап кетип атам, кыскартайын. Мен өзүмдүн жеке каналым бар. Багыстыруу Кыргызстан деген YouTube канал, ошол каналды мен жетектейм. Ошол жакка кантип өстүрүш керек, кантип багыш керек, кайсыл технология менен иштеш керек. Ошол жерге коюп койдум, кызыксаңыздар көрүп алыңыздар. Менин номерим 79 менен жазып алыңыздар. 0779 менен WhatsApp номер. 00-1283. Кайра 79 менен кайра? 79 менен 00-1283. 0779. 0779 менен 00-1283. Сөздү мен Ташкичке берейин. Атын Бек болот. Багыстыруу Кыргызстан деген YouTube'да жеке канал. Кайра менен болот. 0779 менен 00-1283 WhatsApp'tan жазып койсоңуздар болот. Чалганда көп убакыт ала албайм. WhatsApp'tan жазып койсоңуздар бошогон убакта сурооңуздарга жооп бере алам. Мына мен силерге айтып кетейин. Сапаттуу көчөт менен баштасаңыздар, силер ошого жетише аласыздар да. Анан жанагы баягы аты заты жок бир детдомский, бир эч ким билбеген, тааныбаган бир сортторду отургузуп алып базарга чыга албайсыздар. Базарга чыгыш үчүн бренд керек. Бая айтып кеттим, бренд. Речи бул бренд. Golden Delicious бул бренд. Эрли Женева, Гала Мас, Анжелино, булардын баары бренд. Эң тазаларын тандап бердик силерге. Базарга чыгат. Муну мисалы үчүн обменнике барып туруп валюта бергенде, доллар менен евроны тааныганда жашылча жемиш саткандар Речи Golden Delicious Green Smith ошондой тааныйт алар. Алар сертификатын окуп, багы доллардым деп сыдырып көрүп, таза экен дейбиз го. Булар дагы алманын сертификатын көрүп туруп, таза экен деп туруп анан алат да. Ошон үчүн алма сертифицированный көчөт менен болуш керек. Мына ошондо силер мировой рынокко чыгасыздар. Анан туугандарым, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. 1 гектар арпа көп берсе пайда 30 000 берет да. Бербесе жок. Бээде деле ошол. Башкасы деле ошол. А бак бул 50 000 долларга чейин. Бул сөз эмес да багы үчүнчү. А 10 000 доллар это минимально. Эң арзан деген. Анан туугандар, мына ушул жерге биринчи бак баштагандар, эгер де мына чоң жерден эле мен сразу баштай берем десеңиздер, сортоспитательный участокко бардыгынан бир сыйра отургузуп көрүңүздөр да, ошону караганча и сразу 1 гектарга шавдалы отургузсаңыздар болот. Шавдалынын бардыгы поликарник болот да. Экинчи жылдан түшүмгө кирет шавдалы. Шабдалынын жакшы сортунан тандап туруп отургузса, экинчи жылдан түшүмгө кирет, үчүнчү, төртүнчү жылдан күчтүү болот да, 10 жылда жашайт. Бирок силерди өлө жыргатат да бул. Сонун жыл сайын берет, көп болот. 50 тонна, 100 тонна шабдалы, 1 гектар шабдалы бере берет. Көп эмен, жакшы карап, анан агротехникалык эрежелерине өтө көңүл бөлүш керек. Асты деген таза болуш керек бактын. Чөп басып, бар жогу баягындай эме болсо, сикатка деген толтура баягы курттар түшө берет. Ачат, 1 гектар бакка 400 бак неме, 400 кас багып атышат да. Ошол кас деген баягын чөптүн полный тазалап иштейт экен. Тазалап, чөп такыр
takır bol turat kende baktım tüyü. Ben an oşal degezde baya kurup kalgan, bayağında tüyüye kalgan bir demeler tektan üstüne çöre calları olsun. Onun bardın cep tazalap turat kende baktı. Roncun şunday cakların karağınızlar, kurt kumurskalardan da tazalap turat. Sertifikat var baktalı. Oşal biz de Kırgızstan'dan gayrıdan alalımız Bişkek'ten bir gaysi cerden. Dağlı degenler, oşal o keçire gülde turgan memel örtaktan tapsa olat. Bu anda hazır sapattı, köçöttü, alganı küzdön hareket kılış gerek, küzdön. Küzdön hareket kılsanızlar, Agroinvest Asia degen firma var. Agroinvest Asia degen. Ha, onun sırtkarı anan iki polski kampanya var. Ona oşul orta küzdö uşu, aksasını alattılar. Bana bunlar köçöde turup köçöt satpaydı. Bunlar küzdöle aksasını alıp koyduk. Ben demek grupağa taştap koyayım onların telefonları. Agroinvest Asia, anan giyin Bolot Kaçakhanov menen Daniyar degen iki jigit. Bunlar Polşanıkın taşıydı. Alardın nomerini beremin. Bunlar Bişkek'te. Bişkek şarında. Bunlar küzdöle uşu aksasını alıp koyup turup bana tükserde köçöt. Şu hazırdı na nemege Mart'ın 15'inde apkel perse. Polikarlı köçötlerdi 15. mayga çeyine oturuksa bol öğretti. Şaşılış yok. Anan köçötler bulardık öte sapattı olup şu sapattı köçötmenin baştası gerek. Şu Polşa ile Türkiye. Ekonomi biliyorsun. Polşa ile Türkiye. Uktun aramayın ha? Başka köçöt tura gelmedi. Biz izildeyip çıkıp sizlerge şu telefonları verip dağız. En jakşı köçöt satkan kişilerdik. Anan bayağı üşü grup katodatta. Üşü grup. Eğer de polikarlik bakkıla turgan bolsoñuz, siz alarga stoyka, üstüne stoyka koyup turup, antikiratnı setke tartkanınızda, oşol üşüktön, möndürdön, i ajok bar go, almanın bir beti uyup kalat, anan çimçik. Azır bir jerge bakkıla turgan bolsoñuz, çereşine. Sizin bağınızda alalbayız. Çimçiktar cep gedet, talap gedet. Eğer de setka men tos koysanız, sizin gidete bir 5%, 3% düşümünüz ona cep getilat, çekelerinde gidiyor. Ortasına gir albayız da çimçik. Den solun var çim bolsun, omon var uzun bolsun, Kırgızstan'da şunçalık kel, cerdan bergenin ege. Kırgızlar'a cerdan bergenin ege. Saparlar bekatar bolsun, İşin erge iyilik olsun, kırgızımız ölsün, ölsün, baktılı olsun. O bin olsun. Rahmat.